Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Мындан бир канча күн мурун Кыргызстандын министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов өзүнүн Twitter аккаунтунда Орусиядагы мигранттарга карата кабыл алынып аткан жаңы мыйзам долбоору эгер кыргызстандыктардын абалына кандайдыр бир кескин таасирин тийгизе турган болсо, анда биз Евразия экономикалык биримдигине кирүүгө башка кандайдыр бир мотивациябыз, башка мындай актанообуз жок калат деп билдирген. Бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Негизи эле Орусиядагы мигранттардын абалы, аларга каршы кабыл алынып аткан мыйзам долбоорлору жөнүндө, мыйзамдар жөнүндө. Бул үчүн бизде конокто саясаттануучу Адил Турдукулов. Адил мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы, Перизат. Алгач эле суроо ушул Эдил, буга чейин негизи эле кыргыз бийлиги ушул Орусиядагы болуп аткан мигранттарга каршы кайсы иш чара гана болбосун бир да жолу ушундай бир Евразия биримдиги жөнүндө, ОДКБ жөнүндө мындайдыр бир терс пикирин айткан учур болгон эмес да? Бул Эдил Байсаловдун айтканын кандай түшүнсөк болот, кандай бааласак болот? Кыргыз бийлигинде кайсы бир Кремлдин көз карандыкылык азайып баратат деп түшүнсөк болобу? Эдил Байсаловдун айткан сөзү жүйөлүү деп эсептейм. Биринчиден, экинчиден анын кызматына дагы дал келет, анткени ал жумушсуздук, анын ичинде миграция маселесинде тейлеген вице премьер министр, куратор деп койсок болот. Ошондуктан анын тынчсызданган сөзү кеби абдан жүйөлүү, анткени чындыгында биздин мамлекетибиз үчүн жана экономикасы үчүн чынында кумтор жыруй өбөлгө түзгөн жок. Биринчи кезекте мигранттардын ишмердүүлүгү Кыргызстанды азыркы убакытка чейин багып келе жатат деп так кесе айтсак болот да. Ошондуктан алардын тагдыры түздөн түз биздин мамлекеттин бүтүндүгүнө жана келечегине байланыштырсак мүмкүн. Толугу менен ошого дал келет. Анан кийин ЕС менен байланыштырганда туура нерсе, анткени 14-жылы жылы биз ошол уюмга кирерде чындыгында ал жерде эң биринчиден ошол биздин мигранттарыбыз орус жарында эле эркин түрдө кандай гана кесип болбосун ошол кесипти ишмердүүлүгүн жүргүзүүгө толук укугу болот деп жазылган болчу. Андан бери бул жарым жартылай аткарып келет. Анткени ошол өзгөчө күч структураларды биздин мигранттарыбызды басмырлап, анан кийин баса баса шовинизмда деңгээли түшпөй келе жатканын биз баарыбыз күбө болгонбуз. Бирок ага мына көз жумду саясат болуп келген туура биздин бийликтен, анткени бул ошол Орусия бийлигинин расмий позициясы эмес. Бул ошол Орусиядагы жеке мындай инсандардын кандайдыр бир кээ бир учурда гана кездешкен эксцесстер болуп да жатат деп бизге билгизип келген да. Бул дагы бир кандайдыр бир жерден жүйөлүү деп эсептесе болот эле. Бирок расмий түрдө мамлекеттик дума, алардын парламенти дискриминациялык мыйзамды кабыл алып жаткандыгы сөзсүз түрдө биздин бийликтин дагы расмий позициясын болуш керек болчу. Ошол позициясыны Эдил Байсалов туура мааниде билдирди. Ал мындай катаал тил менен айткан жок, мындай абдан мындай орой тил менен айткан жок, ал абдан мындай дипломатиялык сылык мамиледе айтты десек болот. Бирок ошентсе дагы биздин өзүбүздүн кыргыз мамлекетибиздин тынчсыздануубузду билдирди десек болот да. Анткени аларга болгон мигранттарга болгон кандайдыр бир чектөөлөр азыр алар биздин социалдык экономикалык абалыбызга биринчиден, экинчиден ошол Россия менен мамлекетибиздин мамилебизге жана анын ичинде ошол Орусияга абдан маанилүү делген жана стратегиялык мааниге ээ болгон ошол мүчөлүгүбүзгө дагы чоң кедергисин тийгизет деп абдан туура баамдап оюн билдирди деп эсептейм. Бул жерде таң калыштуусу эмнегедир тышкы иштер министрлиги эмнегедир унчукпайт. Анткени ошол Эдил Байсаловдон мурда алар өздөрүнүн тынчсызданышын айтып билдирип баягына чейин жеткириш керек болчу да дипломатиялык каналда. Бирок балким алар ошол жабык каналдар аркылуу ушундай тынчсызданууну билдирип келгендир. Ал эми Эдил Байсалов аны ушул ачыктан ачык ошол элдин назарына койду десек болот да.
Анан ошол эле учурда биз акыркы күндөрү негизи эле Орусияны айрым бир расмий жүздөрү тарабынан, расмий кишилер тарабынан айтылган сөздөрдү көп атабыз. Бул ошол эле Москваны агартуу керек депчи, агартыш керек деген. Бул мигранттарга караганда булар кара түстүүлөрдөн арылтуу керек деген сыяктуу. Ошол эле учурда мамлекеттик думанын жанагы Орусиянын жарандыгын алгандар эгер согушка баруудан баш тарта турган болсо аларды кайрадан жарандыгын тартып алуу, жоопкерчиликке тартуу деген дагы сөздөр болуп атат. Бул нерсе кыргызстандыктарга кандай таасир берет? Себеби дегенде биз билебиз ошол жанагы миллиондон ашык кыргыздардын кайсы бир ар кандай маалыматтарга караганда 70% жакыны Орусиянын жарандыгын алган кыргыздар болуп атат да. Булар кыргыз жарандыгынан да баш тартпай ошол эле учурда Орусиянын да жарандыгын алып алган кишилер болуп атат да. Буларга кандай таасир тийгизиши мүмкүн бул пикирлер? Бизде эмнегедир туура эмес көз караш калыптанып калган да. Биз ошол Орусияга көз карандыбыз, алардын ошол иш рыногуна абдан мындай көз карандыбыз депчи. Бул жарым жартылай чындык. Чындыгында биз кандай ошого көз каранды болсок, Орусия тараптагы биздин мигранттарга абдан муктаж. Кечээ эле расмий маалымат боюнча 2,5 миллион жумуш ордуна муктаж экен Орусия тарап. Бул делген чындыгында абдан мындай экономикасыга дагы терс таасирин тийгизе турган нерсе. Анткени бүт бардыгы азыр аскер экономика болуп калбады Орусияда. Бүт ошол адам ресурстарды көбүнесе ошол аскерий өндүрүшкө багыт алып, ошол жакта дагы айлык акы көтөрүлүп, анан кийин кичи жана орто бизнестин дагы жумушчулары ошол жака ооп кетип баратышат да. Ошондуктан кичи жана орто бизнес ал дайыма ошол экономикасынын өбөлгөсү болуп келет. Ал болсо абдан мындай тейиштүү абалда капталды да. Аны Орусия тарап экономисттер Улуттук банк, финансы министрлиги, экономикалык блок деп коелучу жалпылап. Алар баарын тең аны түшүнүп жатат. Алар ошол мигранттарга өзгөчө орус тилин билген жана орус маданиятын түшүнгөн, ошол жерде иштеген калыптанган диаспорасы бар элге муктаж. Алар мисалы вьетнамец же Бангладештерге караганда ошол тажик, кыргыз мигранттарына муктаж да абдан. Анткени алар элпек болот, жумуш мыйзамды сыйлайт, эч кандай мындай криминалга аралашпайт, ОПГ-ны түзбөйт, башка бир диаспораларга сыяктуу элечи. Ошондуктан алар өзгөчө биздин мигранттарга муктаж болуп келген. Бирок ошого карама каршы сиз айтып жаткан билдирүүлөр болуп жаткандыгына дагы себеп бар. Анткени согуш болгон учурда сөзсүз түрдө кандайдыр бир күнөөкөрлөрдү табыш керек, биринчиден. Экинчиден шовинизм күчөйт да. А бул болсо ошол пропагандандын уландысы, Орусиянын пропагандасын көрүп жатпайсызбы? Алар бир күнөөкөрлөрдү таап, аларга өздөрү жасап жаткан проблемаларды бизге оодарып салуу аракетин жүргүзүп жатат да. Ошондуктан эң крайний десек болот, орусча айтканда бизди мигранттар болуп калды да. Ошондуктан ошол жерде басымдуу бир саясатты мындай калыптанган жана ошону жүргүзгөн экономикалык блок эмес, чындыгында күч структуралары ошол эле Бастрыкин, иликтөө следственный комитет деп коет го, прокуратура, ички иштер министрлиги жана кандайдыр ар кандай пропагандисттер алар ошол саясатты жүргүзүп жатат да. Ошондуктан бул нерсе алардын улуттук кызыкчылыгына жана экономикалык өсүшүнө мындай тоскоол болсо дагы, алар ошол элди башка жака буруп мээсин оодаруу үчүн ошол күнөөкөрлөрдү чет жактан издеп, ошонун ичинде мигранттарды дагы ошондой бир саясат жүргүзүп жатканы абдан кейиштүү нерсе. Бирок бул жерде орусча айтканда палка о двух концах, биз бул жерде туура жыйынтык алып, анан кийин башка эмгек рыногун ачууга өбөлгө түзүшүбүз керек. Биздин бийлик тараптагы мындай аракеттер жасап жатканын көрүп жатабыз. Жана биздин тышкы өнөктөштөр дагы ошондой эмгек рыноктарын ого бетер ачып, бизге дагы чоң мүмкүнчүлүктөрдү түзүп жатканын көрүп жатабыз. Ошол эле Улуу Британияда, Кореяда, Польшада жеңилдиктер болуп, биздин мигранттар да ошол жака өз дараметин көргөзүп, ошол жакта
акча таап алардын саны көбөйүп жатканын биз бардыгыбыз көрүп жатабыз. Бирок сөзсүз түрдө бул Орусия рыногуна дал келбейт. Ошондуктан биздин дагы мамлекет структуралар ого бетер мындай аракет жүргүзүп, ошол жактан бир гана ошол чет жактан издебей, өзүбүздүн дагы жумушчу ордуларын түзүүгө аракет жасаш керек да. Завод, фабрикаларды ачып, ошол жакта саясат ошол жака оош керек жана багытталыш керек деп эсептейм жалпылап айтканда. Анан бизде азыр ошол акыркы маалыматтарга караганда жанагы биз азаттык даярдаган ар кандай видео материалдардан да көрдүк, кыргызстандыктарды азыр кайрадан өлкөсүнө жиберүү дагы күч алыптыр. Бул ошол дагы Сахаров борборундагы Сахарова борборундагы кыргызстандыктардын абалы жөнүндө, аларды кандай кыйноого кабыл алып аткандыгы, негизи эле алардын акчаларынан бери тартып алып аткандыгы жөнүндө айткан бул интервьюда катышкан каармандардын бирөөсү. Мындай саясат эми буга чейин деле болуп келген да, буга чейин деле болуп келген. Мындай жанагы мигранттарга каршы мигрантофобтук атмосфера Россияда мындай башынан баштап эле болуп келгенине баарыбызга эле маалым. Бирок ошол эле учурда бул жакта мындай бир биз айтып атабыз, албетте мамлекет башка эмгек рыногун түзүүгө жаратууга аракет кылууда деп. Бирок ошого карабай эле элдин дагы Орусияга кайрадан эле бара берген себеби эмнеде? Себеби дегенде бизде мисалы рубльдун куну да түшүп атат, рубльду алган жерлер да азайып атат. Ошого карабай эле мындай элдердин да бара беришинин себеби эмнеде депбиз? Туура айтасыз. Мындай дагы деле мигранттарыбыз көп. Бирок анткени чындыгында бизде элдин саны 7 миллион болсо 1 миллиондон ашыгы балдарды санабай. Ошол жерде иштеп жатат да. Алар сөз түрдө бүт ошол түзгөн мүлкүн таштап туруп кете алышпайт. Бир заматта элечи. Ага көп мындай убакыт да керек, аракет да жасаш керек. Анан кийин бул жерде мен сиздерде бир нерсеге көңүл буратып элем да. Биз чындыгында экономикалык көз карандылык ал саясий көз карандылыкка алып келет жана геосаясий дагы көз карандылыкка алып келет. Биз ошол Орусиядан эки жактан абдан көз карандыбыз. Бул биринчиден мигранттарыбыз ал жакта ишмердүүлүк жүрүп жаткан, экинчиден бизге ташылып келген бензин жана мунай азыктарды. Анткени башка альтернатива жок. Биздин бийликтердин чабалдыгы жана мындай алдыга карай көрө билбегендигин кесепети десек болот да. Бул ошол Акаевден баштап ошол Бакиев анан Атамбаевдин туура эмес жүргүзгөн саясаты деп билсек болот. Анткени биз диверсификация кылбай, альтернативалык кандайдыр жолдорду издебей, ошон менен өзүбүздүн көз карандысыздыгыбызды бекемдеген ордуна тескерисинче бүт ошол биздин стратегиялык запастарды Орусия тарапка берип коюп, Газпром сыяктуу 1 долларга. Же бүт жагынан ошол мисалы ошол Азербайжандан же Түркменстандан ташыбай, бир гана Орусия тараптан мунай азыкты алып жатканыбыз сөзсүз түрдө саясий көз карандылыкка алып келди. Ошондуктан биз дагы биздин бийлик ошол постсоветтик мамлекеттердин ичинен эң көз каранды мамлекет болуп жатабыз да Орусиягачы. Бул абдан кийиштүү абал. Ошондуктан бул жерде ошол мындай проактивный десек болот, мындай өзүбүздүн тышкы саясатыбызда аныкталбай жатканыбыздын ошонун кесепети. Толук кандуу башка дүйнөлүк державалар менен теңме тең мамлекет мамиле жүргүзбөй жатканыбыздын себеби да ошондо, ошол көз карандылыктан. Андан арылышыбыз керек. Ошону айткан үчүн биз мындай жаман көрүнүп жатпайбызбы башка бир манкурттарга? Бирок ошондой аракеттерибизди жасаш керекпиз. Анан кийин мигрант рынокуна кайтып келсек, чынында бул тенденция өзгөрүп жатат. 2-3 эсе азыраак болуп жатпайбы азыр Орусия тарапка баргандар? Тескерисинче Кыргызстанга кайтып же башка эмгек рыногун издеп Түркия, Британия, Европага кетип жатканыбыз бардыгыбыз көп болуп жатабыз. Бул жакшы тенденция. Анан бул чоң кесепет дагы бир ошол мурунку бийликтин туура эмес жасаган бир бөгөт коюп койгон жок да кыргыз жарандаргачы Орусия жарандыгын алган үчүн. Анткени биздин мамлекеттин конституциясы боюнча, Орусиянын дагы конституциясы боюнча кош жарандуулук болбош керек. Андайга баары тыюу салыныш керек болчу. Бирок бир көз жумдуу саясат жүргүзүлүп келген. Анан кийин бул жерде абдан чоң бир коркунуч да бар. Анткени өзүңүздөр эстеп көрсөңүздөр, ошол эле мисалы Түштүк Азия Осетияны алып койгонун бирден бир себеби
Ал жерде ошол бүт орус жарандыгын, орус паспорттун тараткандыгы үчүн болгон да. Анан биз дагы өзүбүздүн жарандарыбызга ошондой мүмкүнчүлүк бергендиги үчүн биз өзүбүз таанып мамлекетибиздин бүтүндүгүнө шек келтирип жатабыз. Ошондон арылыш керек. Ошол жактан бийлик дагы, күч структуралар дагы кош жарандылыгы үчүн мындай айып коюп, керек болсо показательный кылдырып туруп камап койгонго деген да барыш керек деп мен так кесе айта алам да. Ошондо бизде дагы ошол Орусия жарандыгын алгандар андан баш тартып өз мекенине кайтып келип, же болбосо ошол Орусия күч структураларына аларды ошол согушка алып кетүүгө бөгөт коет эле. Мен да чакырып кетет элем мүмкүнчүлүктөн пайдаланып. Ошол Орусия жарандыгын баш тартып, эгер де мүмкүнчүлүк болсо, эгер де ошол кыргызмын деп эсептесе өздөрү, анда ошол Кыргызстанга кайтып келүү аракетин жүргүзүш керек деп эсептейм. Бирок мен башында айтып кеттим, эң негизгиси тенденция да. Жапыр түрдө азыр кайтып келген жок кыргыздар, кыргыз жарандары. Бирок бул тенденция ошол жака ооп кеп барып жатат. Анткени согуш бүгүн же эртең бүтүп калбайт. Ал дагы деле пайда болот. Эгер де бүтсө дагы санкциялар улана берет. Орусия тарапка экономикасы басаңдай берет. Ал эч өнүкпөйт. Тескерисинче деградация алып жаткан, бүт тармак боюнча деградация алып жаткан барып жатабыз. Ошондуктан эгерде өзүбүздүн жарандарыбыз өзүнүн эртеңки тагдыры жөнүндө ойлосо, өз балдарынын келечеги жөнүндө ойлосо, анда сөзсүз түрдө бүт ошол тапкан мүлкүн сатып, ал жерде ошол Кыргызстанга кайтып келүү аракетин жүргүзүш керек деп мен терең ишенем да. Анан ошо согуш деп калдыңыз, негизи эле Кыргызстандын жарандарын буга чейин согушка катышкандыгы жөнүндө дагы маалымат болгон. Бул жерде Кыргызстанга келип түрмөгө камалып туруп, бирок ошого карабай чыгып кеткен да болгон. Негизи эле бир өлкөнүн Кыргызстандын жарандарынын согушта катышуусу кайсы бир тарапта болуп, бул жалпы эл аралык кандай маанай, эл аралык саясатта дейбизби, эмнени билдирет? Бул кандай кесепеттерге алып келиши мүмкүн? Бул эми ачыктан ачык маалымат. Бул абдан мындай чоң кылмыш болуп эсептелинет. Наемничество деген бар. Бир гана сиз туура айтып кеттиңиз, Орусия тарапы үчүн гана эмес, Украина тарапы үчүн. Мисалы кыргыз жаран болуп туруп, кыргыз ошол атуу болуп туруп катышууда бул наемничество болот. Бул ошол киши өлтүрүүдөн кийин эң мындай чоң кылмыш болуп эсептелинет да. Ошондуктан муну баардыгы тең билет, бул баардыгына маалым. Ошондуктан бул нерсеге барбаш керек. Анткени бул силердин мекениңер эмес, бул тышкы мамлекет. Ал жүргүзүп жаткан адилетсиз согуш. Эң негизги базалык эл элүү 60 жылдан бери калыптанган дүйнөлүк системасына Европада буга чейин болбогондой согуш болуп жатканын баардыгыбыз көрүп жатабыз, болуп эсептелинет. Ошондуктан ал тарапта согушуу бул абдан чоң ката жана кылмыш болуп эсептелет. Анан кийин сөзсүз түрдө биздин дагы органдар буга абдан реакция жасап, бүт ошол аныктап күнөөкөрлөрдү, эгерде ошондой факт аныкталса, кылмышка тартылып соттолуп жазасын алыш керек. Бирок биздин да көрүп жатабыз, алар жарым жартылай жазаланып жаткан. Эмнегедир ошол Орусия тарапта согушуп, анан кийин ал аныкталып соттолгондон кийин эмнегедир аларды чыгарып кайра Орусияга жөнөтүлүп жаткандыгы аныкталып жатат да. Бул кайрадан эле биз саясий жактан Орусияга кол бетер көз каранды экендигибиздин жана алардын дагы басымы жана биздин мамлекеттин ички саясатына киргишүүсү мындай кеткен белги да. Бундан сөзсүз түрдө арылыш керек. Бара бара. Анан сиз баарыбызга маалым болгондой эле сиз Украина президенти Владимир Зеленский менен дагы Борбор Азиялык журналисттердин жолугушуусуна катышыңыз. Негизи эле ошол наемничество, тайын жалданма, согушка катышуучулар жөнүндө президент Зеленскийдин ой пикири кандай? Бул негизи эле Кыргызстан, Борбор Азия, ошол өлкөлөрдүн азыркы
мындай бир чечкиндүү согушту согушту жектебей согушту бул жаман нерсе деп ачык айтпай жатканына кандай көз карашта? Наемный стадион сөз кылган жокпуз, анткени анык эле нерсе бул жерде бизге мындай анык эле нерсе болду. Эми ошол Зеленскийдин биз менен жолукканын себеби да жүйөлүү. Ал 2 жыл мурун эле жолугуш керек болчу, анткени чындыгында туура айтып кеттиңиз, Украина өзүнүн эгемендүүлүгү үчүн күрөшүп жаткандыгы европалыктарга жана америкалыктарга мындай ачыктан ачык факт да. Бул аларга мындай кандайдыр бир түшүндүрүү аракети көрүүдөн бардыгы тең түшүнүп жатат. Өзгөчө ошол нейтралдуу деген мамлекеттер абдан маанилүү. Глобалдык түштүк деп да айтып калышып жатышпайбы, Индиядан Кытайга чейин жана башка мамлекеттерде нейтралдык позицияда карманып жаткан. Анын ичинде Борбор Азия мамлекеттери да абдан маанилүү, анткени биздин киндиктеш мамлекетпиз да. Анткени тарыхыбыз бир империянын бир бөлүгү болуп келгенбиз, Украина дагы, Кыргызстан дагы. Украина сыяктуу эле биз 3 революцияны башыбыздан өткөрдүк. Биз ошол кыргыз Борбор Азия мамлекеттеринин ичинен эң демократиялуу мамлекетпиз азыркыга чейин, так кесе айта алам. Ошондуктан окшоштуктар көп да. Эгерде ошону түшүндүрүү иштер болсо жана диалог болсо ар кайсы деңгээлде украиналыктар менен, бул дагы ошол кыргыз тараптан дагы колдоосуна кандайдыр мүмкүнчүлүк пайда болот деп ишенем. Мен Зеленскийге өзүм айтып кеттим, эгерде силер биздин кызыгыбызга мындай кызыктар болсоңуздар, мындай кайдыгер болбой, анда өзүңөр дагы ошол Борбор Азияда болуп жаткан окуяларга дагы кайдыгер болбой, билип таанып биздин тарыхыбызды биздин мамиле менен түзүүгө кызыктар болушуңар керек деп айттым да. Бул абдан маанилүү, анткени бир эле биз эле аракет кыла берсек бул дагы туура эмес болуп калат. Ошону түшүндүргөнгө аракет жасадым. Анан кийин мен экинчи нерсени айтууга мындай аракет кылдым. Европа чынында Европа баалуулуктары же Европа биримдигин гана сактабастан, биринчи кезекте ошол Орусияга көз каранды болгон жана тарыхый жактан абдан көз каранды болгон мамлекеттер менен мындай ошолордун эгемендүүлүгүн сактап жатат деп түшүндүрүүгө аракет жасадым да, анын ичинде Кавказ мамлекеттери жана Борбор Азия мамлекеттери. Ошондуктан биз менен мамиле түзүп, ошол ар кандай диалог аянтчаларын түзүүгө Украина тараптагы, Кыргыз тараптагы ошого мындай кыздар болуш керек жана ошол жактан аракеттерди күчтөндүрүш керек деп ойлойм. Анан албетте сиз айтып кеткендей бул жанагы миграция маселеси дагы ошол согушка жалданма согуш жандардын дагы камалып кайрадан чыгарылышы дагы бул чоң геосаясий мындай бир процесстерге аябай чоң көз каранды болот. Ошол учурда мисалы Кыргызстан азыркы күндө эле кедергисин тийгизип аткан көрүп атабыз. Айрыкча бул батыштын кайсы бир медиалары Кыргызстан ошол Орусияга үчүнчү жанагы жолдор менен импортту көбөйтүүгө жардам берип атат. Бул Европадан Кыргызстанга ар кандай нерселерди сатып алып жанагы ортомчу болуп Россияга экспорттоп атат деген сөздөр болуп атат да. Бул нерселер жөнүндө кандай айта аласыз? Себеби дегенде биз биринчиден Орусия менен Кыргызстандын ортосундагы ошол эле жанагы сатып алуулар жөнүндө айта турган болсок, Кыргызстан менен Орусия, Кыргызстан үчүн Орусия биринчи орунда турган да. Бул согуш башталганга чейин деле азыркы учурда деле ошондой. Бул кайсы бир кандай өзгөрүүлөргө алып келиши мүмкүн? Дүйнө буга кандай карайт? Же Кыргызстан өз кызыкчылыгына карап, элдердин кайсы бир бизнестин кызыкчылыгына карап бул нерсеге көңүл бурбашы керекпи? Орусия буга чейин Иран мамлекети эң ошол санкцияланган жана ошол чектелген мамлекет болуп келген да, изоляция жагынан абдан мындай жарга такалган мамлекет болуп келсе, азыр Орусия ошондой мамлекет болуп жатат. Анан кийин ошол эмне үчүн ошондой саясат жүрүп жатат? Анткени эгерде тыштан товарлар ташылып келбесе, анда керектүү болгон аскерий өндүрүш дагы ошол Украина менен согуша албайт деген логика менен ошондой чектөөлөр киргизип жатат да, жана бул абдан жүйөлүү нерсе. Туура айтып кеттиңиз, Орусия абдан чоң мамлекет,
дүйнөдөгү эң чоң мамлекет территория жагынан. Ошондуктан алар ошол ар кайсы мамлекеттен алууга суу жак менен, аба каттамы менен, темир жол аркылуу алуудан бүт мүмкүнчүлүктөрү түзүлгөн да. Буга чейин каптанган жолдор бар. Мунунчу анан аны колдоно албай кое албайт. Биз ошондуктан батыш мамлекеттери муну чектөө кылып аракет кылып жатканын биз баардыгыбыз көрүүгө болуп жатабыз. Европа жана АКШ мамлекеттеринин эң башкы чиновниктери аткаминдилерге Кыргызстанга, Казакстанга келип ошондой түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатканын көрүп жатабыз. Бирок ошол учурда бизге кандайдыр бир санкция киргизүү же чектөө коюу аракети катаал эмес. Бир гана жеке бир ишканаларга кандайдыр бир чаралар көрүлөт. Изилдеп көрсөк, ал ошол ишканалар бир гана Кыргызстан жарандыгы эмес, өзү Орусия жарандыгына ээлик экенин анан кийин анык болуп чыгып атат да. Бул дагы бул жерде ошол Орусиянын бизге болгон таасири абдан күчтүү экен белгиси. Эмне үчүн мындай катаал чаралар көрүлүп жатпайт? Анткени сиз сыяктуу эле батыш тараптагы биздин абалга түшүнүү менен карап жаткан белгиси десек болот да. Анткени биз чындан да англисче айтканда landlocked country, мындай жабылган мамлекет. Бизде Кытай товарларды ташыйт, башка бир жолдор түзүлгөн эмес товар ташыганга. Жана экинчи экономикалык жана соода өнөктөш Орусия болуп жатпайбы? Ошондуктан биздин мамлекет аркылуу ошол санкциялык дагы товарлар өтүп жатканы, буну Европа батыш мамлекеттерде бир жагынан түшүнүү менен карап, экинчи жагынан башка бир мүмкүнчүлүктөрдү түзүүгө аракет кылып жатканын кубаттап биз өзүбүз карашыбыз керек да. Анткени эгерде буга чейин Европа АКШ мамлекети бизди унутта калтырып, өзгөчө ошол Афганистандан кеткенден кийин кандайдыр бир эч кандай инвестиция дагы же башка бир долбоорду ишке ашырууга аракет жасаган эмес. Бирок Украинанын согушунун башталышы менен алар биздин аймактын Борбор Азиянын жана Кыргызстандын маанилүүгүн түшүнүп, ошол жерде ар кандай демилгелерди көтөрүп, бизге бир инвестициялык дагы мүмкүнчүлүктөрдү, долбоорлорду ишке ашырууга аракет кылып жатканын көрүп жатабыз. Жана биздин тарап муну ошол мүмкүнчүлүк катары калып, ошол аракеттерди колго алып, аягына чейин алып барыш керек деген аракеттемин. Батыш жана батыш мамлекеттери алар чынында мындай ачыктап айтпайт да. Мынакей силер мындай санкцияны чет эметип атасыңар, буйтап өтүүгө аракет жасап жатасыңар деп ачыктап айтат. Алар жекеме жеке ошондой сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатат жана биздин тарапка мындай аша чаап, мындай мыйзам бузууга барбагыла деген түшүндүрүү иштерин жасап жатат да. Муну биздин тараптагы туура кабылдап жатканын биз көрүп жатабыз. Алар да бир жагынан чектөөлөрдү киргизип, ошол мисалы жанагы ар кандай акча которуулар жагынан, башка жагынан дагы биздин тараптагы чектөө киргизип жатканын көрүп жатабыз жана аракетин колдон келген аракетин көргөзүп жатат. Бирок кайрадан айтып кетейин, бул согуш болуп жатканы туура эмес нерсе, бирок биз мындан утурумдук бир кандайдыр бир кызыкчылыктарды алып жатканыбызды унутпашыбыз керек. Жана мындан пайдаланып ошол Европа мамлекеттери менен, АКШ мамлекеттери менен, Турция менен дагы ошол диверсификация жагынан дагы кандайдыр бир ири инвестициялык долбоорлорду ишке ашырууда дагы мүмкүнчүлүктөрдү кеңейтип, ошону ишке ашырууга мындай ыкчам түрдө аракет жүргүзүш керек деп биз толук ишенем. Мисалы ошол эле темир жол курулуп жаткандагы Кыргызстан, Өзбекстан, Кытай менен ал ошол согуштан кийин башталбады, буга чейин 20 жылдан болгон эмес. Бул дагы ошонун жыйынтыгы десек болот да. Ошондуктан бул азыркы учурда бул мүмкүнчүлүктөрдүн талаасы. Ошондо биз өзүбүздүн кызыкчылыкка дал келген долбоорлорду батыраак ишке ашырып, ошол Орусиядан көз карандылыктан жоюуга бир кандайдыр бир аракеттерди күчтөндүрүшүбүз керек деп терең ишенем. Биздин убактыбыз аягына келип баратат. Сизге дагы бир суроо, ушул саясий көз карандылыкты азайтуу үчүн азыр мүмкүн ушул саясий деңгээлде, жогорку бийликтин деңгээлинде, коомдун деңгээлинде кандай кайсы кадамдарга барышыбыз керек деп ойлойсуз?
Эми мисалы биз жарандарбыз да, сиз көз карандысыз журналистбиз, мен дагы журналист көз карандысыз активист катары, биздин дагы ишмердүүлүгүбүз абдан маанилүү десек болот. Анткени биздин дагы биз көрган көз карандылыгыбыз Орусиядан бул алардын толук бойдон биздин маалыматтык мекендигин монополизация кылганы. Ошондуктан биз ошого кандайдыр бир каршылык көрсөтүп, альтернативалык маалыматты элге жеткизүүдө аракетибизди жумшашыбыз керек. Эгерде ошондой түшүндүрүү иштери ишке ашса, анда эл өзүбүздүн бийликке дагы басымды күчтөндүрөт деп терең ишенем. Анткени биздин туура айтып кеттиңиз, Кыргызстан сөз менен нейтралдуу болгону менен көбүнесе ошол иш жүзүндө Орусияны колдоп, аларды ошол санкцияны буйтап өтүүгө аракет жасап жатканын көрүп жатабыз. Бул туура эмес нерсе. Ошондуктан бул жагынан дагы биздин ишмердүүлүгүбүз абдан маанилүү десек болот. Ошону дагы күчтөндүрсөк туура болот эле деген ойдомун. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Кыргызстандын министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсаловдун Орусиядагы мигранттарга карата мыйзамдардын саясатынын катаалдашканынан улам Кыргызстандын Евразия биримдигинде болгон орду суроо жаратат деген сөздөрү жөнүндө сөз кылдык. Негизи эле Орусиянын мигранттарга карата саясаты, согуш алардын Кыргызстанга тийгизген кесепеттери жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто саясаттануучу Адил Турдукулов болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган Рахмат мен Берзат сизге. Сайфулхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламат болуңуздар.